Ротанды бийлөө чын эле хит окшойт. Эй, досторум, мен тамак жасоо сабагынан салаттарды даярдоону үйрөндүм, анан... Билесиңби, биз мистер Хафманга сенин жардам бергендигиңди айттык. Андан ары өзүбүз эле жасайбыз. Сен үчүн эми би комитети жок. Ошондуктан чао, шпион. Чао деген кош бол дегенби? Ооба. Анда биз фотограф менен макулдашып, музду алып, диджейди чакырышыбыз керек. Эй, Покет! Николас, ал бул жерде эмне кылып жүрөт? Эй, атаң сени бул жерде деп айтты. Мен жардам беришим керек эмес, бирок мен каалайм жана эй. Эгерде мен сыйкырдуу жөндөмдүн ээси болсом, кайда болмок элем? Бул кызык окуя Литлтондон башталат. О, о, э, о, о. Поле капустаналат, кичинекей чатырзат. О, о, э, о, о. Кетти, кетти, жамда, Полли Покет ылдам. Кыялдарга, кызык окуяларга жогу кетет Полли Покет биз менен кызыктарга. Кетти, кетти, жамда, Полли Покет ылдам. Кетти, Полли! Аны токтотуш керек. Ал азыр бизди көрсө, дароо баарын түшүнөт. Эч нерсе эмес, бул жерден кантип чыгарыбызды билем. Бакстын бөлмөсүнө! Чоңой! Биз далил табышыбыз керек. Хей! Салам, мен сени издеп жаткам. Хафман мырза мага мындан ары силерге жардам бербе деген, бирок менен кетким келбей атат. Менин пайдам тиет. Эмне жардам бере алам? Ал сенин сырыңды бүт дүйнөгө ачкысы келип атат. Николас, бизге мындан ары сенин жардамың кереги жок. Бизди жайыбызга койчу. Макул, демек, биз дос эмеспиз, бирок биз баары бир бир класста окуйбуз. Ошол үчүн силер каршы болсоңор дагы, бири бирибиз менен сүйлөшүп турушубуз керек. Биз эми кантип кечирейбиз? Ооба, Николас артыбыздан аңдыйт. О, аны гипноздоп коелу, ал баарын унутат. Мейли, азыр кичирейбей эле туралы. Жума күнү өзүнүн теориясын далилдебесе, ага башка эч ким ишенбейт. Бизге болгону бир эле кеч чыдашыбыз керек. Керемет! Шаардагы эң мыкты жасалгалоочу ким? Шани, бул тешиктен үстүнө кездемени илишибиз керек. Анын бар экенин билдирбей жаап салабыз, болбосо жинди болуп калам. Шашылгын, бизде дагы көп иш бар. Чынында, бул сенин бүгүнкү күндөгү жалгыз ишиң. Мэр Бэйндин кандай чоң айкели! Бул менин дизайнымда жок болчу. О, мен жөн гана майрамдык белек жасоону чечтим. Рахмат айтуунун кереги жок. Мен сага тыныгууга уруксаат берген жокмун. Бирок, мэр Бэйн, мен... Мага буйрук кагазын бер. Ооба, улуу даражалуу. О, улуу даражалуу. Мэр Бэйндин жарлыгына ылайык, баардыгы мэр Бэйнге сөзсүз баш ийиши керек. Антпесе дароо жазаланат. Бул мыйзам. Ооба, мэр Бэйн. Мэр Бэйн туура эмес буту менен туруп алган көрүнөт. Анын бул сөзү мага бирөөнү эске салып атат. Эч нерседен кабатыр болбо. Мэрлердин жүрүм турмушундай. Мен туура айтамбы, офицер? Ооба, мэр Бэйн. Кыздар, даярданууга убакыт жетти го дейм. Менин, башкача айтканда, силердин кечеңер үчүн жакшыраак кийингиле. Мына менин эң сонун аппаратым. Жакында мен. Кантип мэрге ушинтип тымызын басып кирдиңер? Гризель? О, жок, качты! Бир кадам да алдыга жылба, болбосо бүт шаарды көбүк менен каптайм. Көбүк менен? Бүт шаарды өтпөс көбүктүн ичине камап салам. Эмне? Макул, биз эч жака кетпейбиз. Азыр пультту жерге кой. Жок, Литлтон меники. Көңүл бургула, Литлтон. Бул шаардын коопсуздук системасын текшерүү. Сураныч, кабатыр болбогула. Сыноо штаттык режимде уланууда жана жакында бүтөт. Жакшы, Гал апа, бийден кийин көрүшкөнчө. Шаарда кызыктай нерсе болуп жатат. Бул сыноо эмес, түбөлүктүү күмбөз. Мен аларды кичирейтмейинче, тургундар эч жака кетпейт. Кечирейт! Кандай алдын алуу? Гвен, экинчи этап. Ооба, босс. Бул эмне жыт? Билбейм, бирок мен уктагым келип жатат. Көбүрөөк лаванда экстрактын кош. Уктай турган убакыт, кыздар. Бул жөн гана түш экен. Салам, Покет. Эмне? Муну издеп атасыңбы? О, жок, бирок мындай болбойт да. Ушундай эле болот. Мен мэрмин. Ал эми бүгүн мен Грандевилдин жогорку башкаруучусу болом. Анан мен каалаганымды кыла алам. Эми сен чыга албайсың. А мен майрамга барам, тургундар менен жолугам жана аларды кичирейтем. Мен жакында келем, качууга аракет кылба, макулбу? Майли! Лайла, Шани! О, жок! Мына карма, Гвен. Бул экөөнө көз салып тургунуң. Эми силер менин кичинекей досторум болосуңар. Макул, Шани менен Лайла мага жардам беришпейт. Чоң энеме чала алам, бирок ал абдан алыста. Ал бул жака келгенде Гризель шаарды толугу менен кичирейт. Николас гана мен кичирейип кетишим мүмкүн деп шектенип жатат. Бирок ал капастын сыртында калды. Литлтондун туннелдери. Алар бүт шаарды камтыйт. Атүгүл алар менен менин үйүмө чейин жетсе болот. Туннелдин кире бериши ушул жерде болушу керек. Гризель ал жөнүндө билбесе керек. Мен азыр Николастан жардам сурасам, менин саатымды бүт дүйнө билет. Эгерде андай болбосо, Гризель Литлтондун баарын кичирейтет. Сыр сактайынбы же шаарда сактайынбы? Бул Николас, мен бош эмесмин, билдирүү калтырыңыз. Николас, бул Поли. Мен сага туура эмес мамиле кылганымды билем жана кечирим сурайм. Бирок сен мен жөнүндө туура айттың. Мен коркуп кеттим. Мага жардам берсең, мен сага баарын түшүндүрүп берем. Сен өз блогуңда мен жөнүндө сыйкырдуу саат жана кичирейген кыздардын сырын айтып берсең болот. Ошондо сенин чындыкты айтканыңа баары ишенет. Эми мени кунт коюп ук. Кинодо баардыгы бир топ жөнөкөй көрүнөт. Эми Поллини табыш керек. Николас, мен бул жердемин. Вау, мунун баары чындык. Менин билдирүүмдү алдыңбы? Жок, мен бул жерге башка себептер менен келдим. Макул, тамашага убакыт жок. Болгону мен буга чейин чыныгы паранормалдуу кубулуштарды көргөн эмесмин. Мен сонун болот деп ойлогом, бирок чынында андай болгон жок. Николас, жөн гана баскычты бассаң. Балким, ушундай. Шашылсаң, биз Литлтонду сактап калышыбыз керек. Николас, ойгон, Николас! Мен чыныгы табияттан тышкаркы жандык менен сүйлөшүп жатам, ай. Эми сени табияттан тышкары бир жандык сүздү. Кеттик. Мен мындайды көргөн эмесмин, мэр Бэйн. Бул эң өнүккөн коопсуздук системасы. Анан мен аны колго алганыма абдан бактылуу болушуңар керек. Текшергенден кийин баары мурункудан да жакшы болот. Кичинекей Саманта толугу менен коопсуз болот. Мага ишениңиз. Макул, сиз айткандай. Анткени сиз мэрсиз. Аха, биз ал жака жетип, саатымды кайтарып, Шани менен Лайланы сактап калышыбыз керек. Сакташ керекпи Лайланы? Ооба, андан кийин биз куполду талкалап, Гризелди ачыкка чыгарабыз. Болдубу? А, оор эмес. Ай! Макул, макул. Келгиле, меймандар. Бүгүн силерди унутулгус жана кайталангыс кеч күтөт. Мен Шани менен Лайланы табам, а сен Литлтондун элин калп мэрине каршы чыгууга көндүрүшүң керек. Аны кантип кылсам болот? Каналыңдын катталуучулары көп. Алардын баары бүгүнкү окуяны күтүп жатышат. Түз эфирди баштоого убакыт келди деп ойлойм. Менин видеолорумду көрдүң беле? Эмне оюң бар? Негизи каналың жаман эмес. Болгону менин сырымды ачайын деген оюңдан башкасы. Революция! Аны баштоого убакыт келди. Макул. Мен да уруп чыкмай ойногонду жакшы билем. Акыры мени да бирөө угуп жатат. Мисс Гвен, сизге чакан белек бар. Ылдый түшсөңүз. Магабы? Полли, келдиңби? Шашылгыла, биз Гризелди токтотушубуз керек. Түз эфирди баштайбыз. 3, 2, 1. Салам! Силер менен Николас жана менин сырдуу окуяларым. Мен силерди Гризель Гранда менен тааныштыргым келет. Кечиресиз, Грандайым. Ооба, эмне каалайсың, балакай? Көрдүңөрбү? Мэр Бонни Пейн жок. Бул чынында Гризель Гранде. Алып кел дейм. Муну көрсөңөр, дароо мэрияга баргыла. Биз муну токтотушубуз керек. Мына Гризель. Кантип аны токтотобуз? Биз кечени жабышыбыз керек. Бир жолу болуш керек. Билем, биз өрт сигнализациясын жандырабыз. Бери кел деп атам. Поли, сен кайдасың? Коркунуч, шпион! Ал дагы бул жердеби? Эч нерсе эмес, ал бизге жардам берип жатат. Бул жазылган материалды кайтарып бер! Макул, Грандайым, мен видеону өчүрөм. Мага 1 мүнөт берсеңиз. Ой, жок эмес. Бул жерде менин күрмөчө мышыгым пианинода буттары менен ойноп. Мага бул нерсени бер! Мени саатым! Таң калыштуу. Бул жөн эле укмуш болду. Гиги, карачы. Алар ушул жерде, Гиги. Артынан! Ник! Бизди тосуп ал! О, жок. Вау! Гризель бизди кайра кармагыча бул жерден кетишибиз керек. Чоңой! Качтык! Мэриядагы бардык эшиктерди бекиткиле! Качып кете албайсың, Покет! Пруденс! Лайла, чычкандын ийини кайда? Азыр чычкандарды кармоо үчүн убакыт деп атасыңбы? Пруденс сааттын ээси болгон жана мэриянын курулушуна жардам берген. Эгер мен анын ордунда болсом, жашыруун эшик жасамакмын. Жанагы сенин бөлмөңдөгүдөйбү? Николас, Лайланын колун карма. Эмне? Эмне үчүн? Кечирейин. Тиякка! Тез, бул жака. Артка кайт! Эми эмне кылабыз? Абайлагыла! Биз чыгуунун жолун табышыбыз керек. Керемет! Жеңүүчү курттардан да шумдук. Менин бут кийимим туннелдерден өтүүгө ылайыктуу эмес. Алар кайда кетти? Токто, мен бир нерсе угуп жатам. Менин үнүмө окшош экен. Токтоп калды окшойт. Лайла, сенде жип барбы? Албетте. Сен буга ишенесиңби, Гиги? Мен мэрмин, мен каалаганымды кылам. Карачы, мына Пруденс калтырган эшик. Ал бульдозерди айдап келди. Гризель айнып калган го. Эми эмне кылабыз? Тургундар аны мэр кылып шайлашты. Алар гана токтотуп коюшат. Силер шаарга баргыла. А мен куполдон карайм. Жалгызбы? Бирок, Полли, бул өтө коркунучтуу. Билем. Бирок мен сааттын сакчысымын жана шаарды сактап калышым керек. Колуңарды сунгула, Лайла, Шани, Николас, чоңой! Кечиресиз, мэр Бэйн иттерге тыюу салган. Офицер, ал мэр Бэйн эмес, ал калп айтып атат. Мэр Бэйн жөнүндө сиз мындай деп айтпаңыз. Ал бизди түрмөгө олтургузат. Бийлигин тартып алсаң, камай албайт. Биз көтөрүлүшүбүз керек. Мэрияга барыңыз. Азыркы жаштардын саясатка кызыга баштаганы жакшы. Балким, сиз туура айтасыз. Кеттик. Ал Бонни Бэйн эмес. Демек, биз баарыбыз алданып калдыкпы? Биз азыр дароо мэрияга барабыз. Чыгаргыла! Чыгаргыла! Мен бийде болушум керек. Балдарды жалгыз калтырууга болбойт. Чыгаргыла! Чыгаргыла! Каякта экен эми баскычы? Мына ал, Гиги. Сенин күнүң бүттү, Покет. Мага саатты бер. Эгерде нур өчүрүлбөсө, балким, мен аны чагылдыра алам. Мен нурду кандайдыр бир жол менен багыттоом керек. Ооба! Чоңой саат! Чыгаргыла! Чыгаргыла! Биз туткун болбойбуз! Чыгаргыла! Мэр Бэйн кетсин! Мэр Бэйн кетсин! Биз тыгылып калдык. Тамак алып алганым жакшы болгон, туура? Чыгаргыла! Мени! Эй, Гиги, куполдон чыккың келеби? Мен пульту таптым. Жок, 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 жок! Кармагыла! Алдамчыны кармагыла! Кармагыла! Мен тамактанбай бир нерсе кыл, мен мэрмин. Силердин укугуңар жок. Менин абдан жакшы адвокатым бар. Эй, Гиги, бир банка төбүрчак алып ал, курсагың ачпайт. Биз жеңдик. Эми баары бүттү. Чачым да жайында. Эми менин убадамды аткарууга убакыт келди. Менин кантип кичирейип чоңойгонумду тасмага тарткың келеби же? Полли, сага чоң рахмат. Сен саат менен Гризелден бүт шаарды сактап калдың. Бир гана сенде кайрат, акыл, чечкиндүүлүк бар үчүн шаар жайында. Мен сырыңды эч кимге ачпайм. Рахмат, Ник. Мен сага карызмын. Бирок эгер сен кандайдыр бир паранормалдуу кубулуштарды уксаң, мисалы, чупакабра чабуулу же кракердин пайда болушу болсо, мага кабарлап кой, албетте, убакыт болсо. Чао, Николас. Бул салам дегенди билдирет. Жүрү тезирээк. Гризел Гранде алдамчылык боюнча күнөөлүү деп табылган. Ал коомдук жумуштарга кесилген. Анын жактоочусу чындап эле мыкты экен. Николас, сааттын сырын жашырууга убада бересиңби? Ооба, мен саатты коргойм, сырды сактайм. Кичинекей адамдар да дүйнөнү жакшы жакка өзгөртө алат. Макул, ишенем. Эми кызыктуу бөлүккө убакыт келди. Унутулгус кеч, дубль 2. Кечирейик. Полли Покеттин бий кечесине кош келипсиңер. TVPP. Бул эмне деген келесоосум? Кеттик. Жүрүп бийлейбиз.